Абдыразаковдун концертинде эл абдан көп экен. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин радио угармандар! Сиздер менен бүгүнкү биз болуп жаткан Ильяс Абдыразаковдун концертине күбө болдук. Саламу алейкум! Алдынан Азаттык, күмүштөн саламаттуу. Жалпы бүгүнкү биздин Кыргызстан ресторанын, Кыргызстан клубунун жалпы меймандары бүгүнкү Ильяс Абдыразаковдун шоу концертине куш келипсиздер! Жаным айтайын, ой, сенсиң мыртагым. Той деген менен сейгилей, керемет дегилей, келиң, келиң, сак болушка, кара жорго кийели. Бийчи кыз карындаш, бийлей бербас, бийлей бербас. Алтын жибек мончок шорондарани. Ал жомоктогу берекей. Кутман кеч, ардактуу Ак Кеме чекит биз порталынын көрөрмандары жана Ак Кеме радиосунун угармандары! Биз азыр Москва шаарындагы Кыргызстан ресторан клубунун жетекчиси аркылуу Ильяс Абдыразаков бизге келиптир конокко. Ильяс менен сүйлөшүп отурабыз. Саламатсызбы, Ильяс? Саламатчылык, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Бүгүнкү майрамыңыз менен! Рахмат, бирге болсун. Жалпы кыргыз элини Нооруз майрамы менен куттуктайбыз. Тынччылык, аманчылык боло берсин ар дайым, элибиз тынч болсун, баарыңыздар аман болуңуздар. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сизге бул жактын, биздин аба ырайы жактуу жана бүгүнкү болуп жаткан, кечеги бүгүнкү болуп жаткан концертиңиз кандай шаан шөкөттө өтүп жатат? Кечеки, бүгүнкү болуп жаткан концертибиз жакшы өтүп жатат, буюрса. Маанайыңыз кандай? Деги эле бизге Кыргызстандан кандай жакшы жаңылыктар менен келдиңиз? Сонун маанайда. Бул жердеги кыргыздар бизди аябай жакшы тосуп алышты. Чоңдон чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындай ар дайым кыргыз эли меймандос киши. Кайда жерде болбосун кучагын жайып тосуп алат Тосуп алат. дегиңиз келип атабы? Ооба, ошондуктан маанайыбыз абдан эле жакшы. Буюрса, мындан дагы кийин жакшы маанайда болот деген ишеничтебиз. Албетте. Кыргызстанда кандай жакшы жаңылыктар бар, өзгөрүүлөр барбы деген? Кыргызстандан силерге жалындуу ысык салам. Рахмат. Кыргызстанда жакшы, баары жакшы. Баары отурушат аман эсен майрамдап. Ошол кыргыз жергесин дагы Нооруз майрамы менен куттуктап өтөм. Үй бүлөңүз тууралуу, балаңыз чоңоюп калдыбы, аты ким дегендей. Биз чынында эле биз мындай угабыз, бирок өзүбүздүн өз оозуңуздан уккубуз келип жатат да. Үй бүлөм тууралуу баары жакшы. Баламдын аты Рамазан, 2 жаштан өтүп калды. Сүйлөп калды. Сүйлөп калды кичине кичине. Дагы бизге Москва шаарына качан келесиз? Чакырса эле келип турабыз, албетте биз. Көп көптөн келип тургула, сагындырбай дегендей. Чоң рахмат. Сиздерге да чоң рахмат. Ачылган радиоңуздар кут болсун. Рахмат. Сайтыңыздар кут болсун дегендей, көрөрмандарыңыздар, угармандарыңыздар көбөйө берсин. Албетте, кыргыз эли тынч болсун, аман болсун. Ушундай жакшынакай күндөрдө гана жолугуп жүрө берели, биз сиздердин жакшылыктарыңызда кызмат кылып жүрө берели демекчибиз. Албетте, дагы бир жолу Нооруз майрамыңыздар менен! Кыргызстаным менин, ыйык жерим, элим, саган айтам салам, теңдеши жок жерим. Ырдайлы бүтпөс өмүрүмдүн, теңдеши жок бүтпөс өмүрдүн. Ой, Ак Кеме, жакшылык бизден башталат. Урматы менен мен, Ильяс Абдыразаков. Ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жүрөгүм баары күйүп, күндөрүм улана. Мынакей, достор, биз мекендештерибиздин Кыргызстан аттуу ресторан клубунда болуп жаткан Ильяс Абдыразаковдун концертине күбө болуп жатабыз. Аябай кыргыз элимдин маанайын көтөрүңкү, бүгүн Нооруз майрамын шан шөкөт менен өткөрүп жатышат. Сыздабайын коргой, менин кадыр Ватаным, турмушта кеч айналды, бол эми алдым. Байке, саламатсызбы? Саламатчылык. Рахмат, бизди киргизип, ушинтип бизге ушунчалык мүмкүнчүлүк түзүп бергениңизге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүнкү Нооруз майрамыңыз менен дагы куттуктайбыз. Рахмат, силерди да Нооруз майрамы менен куттуктайм. Рахмат. Деги эле ушу бүгүн Нооруз майрамына карата Кыргызстан клубунда кандай пайдалуу, орусча айтканда, скидкалар болду, кыргыз жарандары үчүн кандай өзүнчө кызыктуу программалар болду, ошолор жөнүндө айта кетсеңиз. Биздин клубда ар күнү акциялар бар. Мисалы үчүн, мисалга алсак, там куурдак, эки куурдак алсаңыз, үчүнчүсү бесплатно, ушундай акциялар, эки пиво, үчүнчүсү бесплатно деген акциялар бар. Анан атайын кыргыз ырчыларын да чакырып, чтоб биздин кыргыз мигранттар бул жакта жумуш кылып кыйналбас үчүн, көңүлүн кичине болсо да көтөргөн үчүн аракет кылып, биз Ыйласты атайын ар ай сайын жаңы ырчыларды, Ыйластандан башка Насип Нурлан, ушундай ырчыларды чакырган аракет кылып жатабыз, контрактлар түзүп, бүт эл үчүн кызмат кылабыз. Рахмат чоң. Азыр Кыргызстан ресторан клубунда канча адам бар, канча адамга орун бар? Бул клуб 300 орунга эсептелген, бирок азыр Ыйласка кызыгуу көп болгон үчүн где-то 460, 500дөй адам кирди окшойт. Азыр клубда 450, 500дөй киши бар, туурабы? Туура. Рахмат сизге. Анда эмесе дагы көп көп келип турабыз сизге дегендей. Биздин ар дайым биздин клубка келгиле, ырчыларды биз чакырып турабыз. Силердин радиоңорго да ийгилик каалайм. Силердин сайтыңар өнүксүн, радиоңор да өнүксүн. Баарыңарга ийгилик. Ушундай келип, бизге көңүл бөлүп кеткениңиздер үчүн да чоң рахмат. Рахмат. Анда эмесе биздин көрүүчүлөрдү Нооруз майрамы менен куттуктап, сизге эки микрофон. Мен кыргыздар үчүн, жалпы кыргыздар, Россияда кыргыздар үчүн жумуштарына ийгилик каалайм. Эртеңки, бүгүнкү майрам менен да куттуктап кетким келет. Баарыңарга ийгилик, ден соолук, баардыгыңардын ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Кыргызстанга бактылуу болуп кайтып кетишиңиздерди каалайм. Рахмат, урматтуу Алимбек байке, чоң рахмат. Чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргызымдын жигиттери. Толкун болот деңиздин күчтүү жери, толкундай бол кыргызымдын жигиттери демекчи, Москва шаарында дагы кыргызымдын патриот жигиттери арабызда аз эмес. Ошондой жигиттерибиздин бири менен сүйлөшө кетсек. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Атыңыз? Тынчтык. Тынчтык. Бүгүнкү Нооруз майрамыңыз менен куттуктайбыз. Рахмат, бирге болсун. Кыргыз элимди куттуктайсызбы? Албетте, куттайм. Кыргыз элим, силердин бүгүнкү Нооруз майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттайм. Силерге каалоорум чын ден соолук, узун өмүр. Нооруз майрамына караштуу эле калпак кийдиңерби же ар дайым калпак кийип жүрөсүңөрбү? Жок, ар дайым кийип жүрөбүз калпак. Москвада экенибизди баардыгы билет да. Ошол үчүн Кыргызстанда жүргөндө жүрөлү дейбиз да. Кайсы жерде болбойлу, Кыргызстанды уят кылбайлы. Алыстан кетиптим, билбейм кетип. Көзүм түштү бир кызга, Акудай кел. Саламатсызбы, кыргызымдын калпак кийген патриот жигиттери! Сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Алгач өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз жана бүгүнкү кыргыз элине болгон каалоо тилектериңизди айта кетсеңиз болот. Рахмат, саламатсызбы? Менин атым Эрлан болот. Биринчиден, ошондой эле кыргыз элиме чоң салам. Ошондой эле Нооруз майрамыңар менен куттуктайм. Москвада жүргөн кыргыз элдерге, мигранттарга общий салам биздин атыбыздан, кыргыздардын атынан, а ушул жерде отурган бүт кыргыздарыбыздын алдынан. Ошондой эле калпак кийип жүргөн балдарыбыз баары аман болсун, эсен болсун. Айтканыңыз келсин, сизге чоң рахмат.